Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу достор, кандай, саламатсыңарбы? Мына бүгүн болсо биз Ош шаарындабыз. Ош шаарга келгели 2 жылдай болуп калды, ушунда окуп жүрөбүз. Мына азыр китепкананын жанында, Токтогул китепкананын жанында, ушул паркта жүрөбүз. Анан ушул болсо менин YouTube каналым. Мына буяка менин видеолорумду, менин сүрөттөрүмдү ушу YouTube каналдан көрсөңүздөр болот. Жакшы, кызыктуу памирликтер жөнүндө жакшы окуяларды чыгарып турам. Ушу каналга катталып, лайк басып, пикириңиздерди калтырыңыздар дейм. Мына бүгүн эс алуу күн, сабак жок. Кичине парктарга барып отуруп, эс алып дегендей келели деп келатабыз. Анан жакшы, ушул каналга катталгыла, достор. Менин YouTube каналым, менде эки YouTube каналым бар негизи. Анан өзүңүздөр билгендей эле, могу Сулайман тоо, азыр күн ысык, көп анча көрүнбөйт экен. Сулайман тоо ушул биздин жатаканабыз немеде, тээ неменин жатаканасы да, Ошмундун жатаканасы, ошондо жашайбыз биз. Ушу Ош сонун, жаз болуп калды, баардык жер жаз. Агарып калыпмын окшойт. Анан неме жана Сары Моголго, Алайгачы неме туугандар келген, Памырдан дагы 11 үй бүлө келген. Ошолор жакында Ош жакка келет, Ошту кичине көрөлү, айланалы дейт. Анан аларды да тартып, ушу YouTube каналга жүктөйм, достор. Ошол алар 11 үй бүлө келген, ошол азыр Алайда жашап атышат. Мына "I love Ош, I love Ош" дейт, мен Ошту сүйөм дейт. Албетте, Ош сонун да, Оштой жер жок негизи. Бүткүл эле Кыргызстан боюнча керемет жер да, аябай сонун жер. Кыргыз болгонума сыймыктанам. Ошол, достор, майли, анда саламатта калыңыздар. Кийинки видео чыгарылышка чейин кудайга аманат, пока.